Биз тиги өзбекке окшобойбуз, тажикке окшобойбуз, арабка окшобойбуз. Молдолор сүйлөп атат баягында. Эки үч жолу сүйлөдү, гезиттен жана хиджаб жөнүндө да. Кыргыздын кыздары илгери эле жоолук салынган дейт да. Эй, жоолукту кыргызда күйөөгө тийгенде салган. Келин болгондо жоолук салган. Жоолук күйөөгө, эрге тийгендин белгиси. Ага чейин кыз топу кийген, бир аз чоңойгондо үкүсү менен топу кийген, андан кийин тебетей менен топу кийген. А эгерде кыз карадалуу болуп күйөөгө тийбей калса, 40-50гө чыкса дагы үкүсү жок, тебетей кийген. Тебетей кийген. Байкуш ошо бойдон өтүп кеткен. Ал эми күйөөдөн чыгып келген кызды кыргыздар каймана деп айткан да, кыз күйөөдөн чыгып келсе да, аны баланчанын жоолукчан кызы деп койгон. Эми кыргыз ушундай акылдуу эле, ушундай.